Биринчи астын тазалайбыз жана кирдин баарын кетирип. Бүгүнкү биздин каарманыбыз Манас Досанов 5 жыл чет өлкөдө кийим тазалоочу жайында эмгектенген. Ишин бут кийим тазалоодон баштап, бул жаатта жакшы тажрыйба топтоп келген. Манастын Орусиядагы кыйын күндөрү аны жумушка башырып, такшалган адис болууга үйрөткөн. Ал эми 2020 жылдан бери тууганы менен биргеликте Кыргызстанга чакан кийим тазалоочу жайын ачышкан. Андагы тейлөө кызматтарын өздөрү аткарышат. Манас бүгүнкү күнү да өз мекенинде көбүнчө бут кийим тазалап кызмат көрсөтөт. Бут кийим тазалоо дегенде эми бизде Кыргызстанда көп эле жана ар намыстуу болушат да. Анан уялышы мүмкүн да ошол нерседенчи. Ал жумуштун эми уяты болбойт. Химчисткада обувь жуудум и жана кожаный курткаларды, дубленкаларды, шубаларды. Анан кийинки эмем жана обычный кийимдерди да полный жууганды үйрөндүм. Мен негизинен айтканда ал жакта жүргөндө тажрыйба чогултуш үчүн кетти да. Мен өмүрүм мындай айтканда 5 жылдык өмүрүм тажрыйба чогултуш үчүн кетти. Анан карантин болуп калды. Карантинден кийин эмне кылышыбызды билбей, чогулткан акчабызга ошо иштелген оборудованиялар сатып алдык дагы. Бул жага келип, өзүбүздү Кыргызстанда ушул жумушту кылайлы дедик. Ушул жакта эле тамак ашыбызды таап дегендей. Анан биздин да ал жактан үйрөнгөн тажрыйбабыз, анан ишибиз, жумушубуз бул жакта элге кызмат кылсын деген ой менен бул жака келип, бул жактан ачып, азыр элге кызмат көргөзүп атабыз. Бут кийим да жаңы сатып алганбыз деди кардар. Үйдөн ой жана биринчи жана асфальтта смала дейт го. Ошону тепселеген экен, ошондон кийин үйгө келип машинкага салган алар деле. Ошол машинкада айланып жатканда могу полный жанагы смала бут кийимдин баары жагына жуккан да. Эми моунда кетирген аракет кылабыз биз. Могул даяр болгон бут кийимдер, могуларды уже клиент. Каарманыбыз кесиби боюнча электромеханик, бирок ал өзү көзү жетип иштеп калган кийим тазалоо ишин улантып, Кыргызстандагы тейлөө кызматтарын жакшыртууну максат кылат. Азыркы күндө биз бут кийимдерди кол деле жууйбуз. Москвада деле ошо колдо жууганбыз. Азыр ошо бут кийим жууганын өзүнүн атайы аппараттары чыккан. Ошол аппараттарды мүмкүнчүлүк болгон болсо сатып алганга даярбыз. Ошого каражат чогултупбуз азыр. Бир жерде эмгектенип жаткан 3 бир тууган кандай кызмат болбосун аткара беришет. Алардын ортосунда атаандаштык эч качан болбойт. Алар кийим, бут кийим жана үй тиричиликке колдонулган бардык кездеме булгары түрлөрүн тазалашат. Мен азыр окуйм, акыркы курс. Окууну бүтүтөм, окуудан чыгып келип, жардам берип, иштеп, колдон келишинче жардамды берем. Пасапалар жазам. Элнура Кайнарбек кызы, Кадыр Султаналиев, Замана студиясы.